Сураштырдым агайымдын, ал жака барып чапанды. Бирок алмаштырбаймын макалды, алмашпайм өкүл атамды. Саламат эсен болгун деп эми баштай берейин сапарды. Жанагың Амантай акын айткандай, мен ар күн сайын кудайлайм. Кенедей ташты мындай кой, сизди кеберис менен ура албайм. Болгонуң асыл сөздөрдү бүркөймүн. Кебезге сүртүп спиртти, сиздин жараңызга сүйкөймүн. Жеңишбек деп аталып, жеңилбес акын ордуңуз. Ордолуу казак акынын ордуна коюп койдуңуз. Төкмөлүгүн кыргыздын төрт тарапка чойдуңуз. Кудайга гана ийилет кулдук кылып мойнуңуз. Ай нуру келсе, казактын ак сүйүүсүнө тойдуңуз. Адамдын башын айлантат бу сиздин айтыштагы ойнуңуз. Абалкыдай эмессиз азыр, айтышты бир аз жойдуңуз. Багытты болсоң өзгөртүп, балыкта болду чоң жумуш. Форель номер один дейт, бул фантастикалык зор жумуш. Ай, бирок акындыктай боло албайт айланып келип он жумуш. Сиздей акын болсок деп биз баштадык эле жолду биз. Эми өзүңдөй бизнесмен болуп өзгөртөлүбү ойду биз. Расписаниянын өзгөртүп, рогаткадай чойдуңуз. Сиз сыяктуу устатын биз жасай албайбыз чоң жылыш. Балык, балык деп жүрүп, барыстай сүрдүң элеңиз ай, азыр балыктай үнсүз болдуңуз. Азыр заман ошондой, адамдын баарын өзгөрдү. Бирок өзгөрүүң өкүл атамаң эмнегедир тез келди. Оңой менен баатырлар өзгөрбөйт деп айтышкан ук челем түркүн сөздөрдү. Өзгөрөм деп устатым ай, билбейм кимге сөз берди. Ак сүйүү гана өзгөртөт, бул абалтан келген сөз белге. Качанкы биздин айтышка карагат Айнур көз келди. Ошондон кийин устатым ойготту жумган көздөрдү. Айтыштан көчүп бизнеске, аңдаймын болду болбодуң ай, устатым Айнурдан кийин өзгөрдү. Жаңшаган кыйын акынсың, жан дүйнөмө жакынсың, кадырымды билерге. Деңиздей толкубурдай бер, дем күчүң барда түгөнбө. Жош болуп калганым жобурап жаштар алсын деп жол бошоттум силерге. Айтыштың көрдүм далайын, аныдан эске салайын. Ылайык келген жерлерден ырдабай кантип калайын. Ыркты бузган жан болсоң, ырым менен сабайын. Ырдаган ушул айтышта көбүнчө мен ыза көргөн баламын. Ошондуктан айтышта кээде көрүнөт караным, кээде көрүнбөйт караным. Ал жагын айтып агайын, айткандан неге танайын? Мына кашымды карасам, калың кыргыз эл келди. Баян ырдап берсе деп кубанычта термелди. Бул концерт берип чоң залдан ойлоп атат жеңгенди. Сүйүүгө буруп койду окшойт жүрөктөгү мергенди. Негизи баян жакшысың, кыргызым үчүн бактысың. Далай ыр менен ачтың го жүрөктөрдүн ачкычын. Таттырып да жатасың көңүлдөрдүн таттуусун. Ошондой болсун ылайым, эч убакта баспагын жамандыктын улайын. Мен болсо кыргыз элди көп ойлойм, билесиңби, эмнени ойлойм? Эт эле жебей кыргыздар балык жесе деп ойлойм, пайдасын анын түшүнүп алып жесе деп ойлойм. Болбосо баян муну эмнеге ойлойм? Анан сен бүгүн байкасам эстеттиң, өкүл атаң ошондой өзгөчө жолду тандаган. Мистер болобу, бизнес кылаң албаган. Акча тапкан адамга таң калгандарга таң калам. Китеп жазсам албайсың, балык сатсам каргайсың, деги кыргыз кандайсың? Анан эске салып жатасың айнурдай сулууң асылды. Алмадай кесте нырдашып, алмадай кесте сырдашып ал, айланттың эле башымды. Айланса деле башымдың иштетиш керек акылды. Баягың айнур түшүргөн балык жеп жүрүп көрдүңбү, кайраң өстүрүп алдым чачымды. Жүрөктүн сырын чечкени, ал жүрөктөрдүн сескени, Айнурдун атын айтканда комузда түшүп кеткени. Ал комуздун түшкөнү макулбуз баян дешкени. Анан бүгүн мен сага айтар кебим бар, айтайын даң айтайын, айтып алып кайтайын. Анткени элдин алдында мен бакылдай бербем ай сайын. Өткөндө мен жумуштап Ак Ордо конушка барып жетти элем. Элмирбек Иманалиев көчөсү менен кетти элем. Оң жагыма бурулуп Зайырбек Ажыматовдун көчөсүн көрүп эстегем. Анын нары жагында Чубак ажынын көчөсү турган экен кепкенен. Үч маркумдун көчөсү бир аймакка жайгашканын мурда кийин сезбегем. Кураным окуп үчөөнө муңданганым басылып, арабамды камчылап кетейин деп шашылып, кичинен арак жылганда Баян Акматов көчөсү деп кашымда турат жасылып. Кайра-кайра карадым, каректерим катылып, опколжуп байкуш жүрөгүм ойлонуп кеттим кичине. Катыра туруп жазыптыр тирүү эле жүргөн кишиге. Баяндын көчөсүн окуйм деп үч уктаса кирген эмес түшүмө. Сыймыктандым бир чети эмгегим баалап азыртан, кошуптур тарых изине. Болбосо залкарлар жүрөт көп эле, алардыкы жок неге? Же алардын колдоочулары көңүлдөрү бош беле? Же сенин фамилияң баягы ковидте кеткендер менен алмашып кеткен жок беле? Тирүүсүндө бааланган арабызда нечөө бар? Билишимче туугандар Акматовдон экөө бар. Таштанбектен эстелик баянда болсо көчө бар. Таштанбек Акматов атабыз эмгектин кылган тазасын, кыргыздын болот баатыры, кыйланын алып батасын. Социалисттик эмгектин эки жолку баатыры, тарыхты кайда катасың? Көрсө баянбай тарткан турбайбы Таштанбектей атасын. Ак кысмат кылган калкына журтум Айтор Акматовдор жашасын. Рахмат асыл устатым дең ылайыктап мактадың. Акындардан сизчелик алко деле таппадым. Ырас көчөгөң атым коюлган, түшүндүрөйүн шашпагын. Көчөгөң атын коем деп кошуналар айтышкан, эшитип калган баш жагын. Эти бара албай көп делең Элетти көздөй качкамын. Элеттен келсем, көчөмдө «Баян Ахматов» деген жазуунун окуп калдым саптарын. Алгач окуп жатканда келме келтирип баштадым. Өзүмө өзүм аз жерден куран багыштай жаздадым. Башкалардыкын эшиткен Баян раматылыкпы деп айтканым, кулагымдагы көп жалган куран окуп той жатканын. Анан тирүүлүгүмдү далилдеп, колума алып концертте комузду концерт берип жатканым. Анык тирүүмүн деп билем, агайын кыргыз калкымдын. Азыр эшитсем, колун чапкады. Кагылайын, устатым, сиздин караныңыз ыр көчө. Түгөнбөс нерсе жок экен, түбөлүк эмес бул көчө. Элмирбек, Зайыр Чубактын ортосунда жайгаштым, буюрса болот гүл көчө. Элмикемдин бери жагындан ээсиз турат сыр көчө. Мораторий бүткөнчө сизди күтүп турар бул көчө. Бирок көчөдөн артык статус бар. Айтайынбы шыр кесе? Пайгамбардын үммөтү, Кудай сүйгөн кул десе, бул көчөдөн артык сыймык бар. Көңүлүңүз күл десе, шакирттериң ырдашып, шактарың мөмө бүр десе, айланайын устатым, асманга жазып атыңды, сизге жылдыздар салсын нур көчө. Оргу баргы сүйлөйсүз, кээдең ордуңузду билбейсиз. Калык улган асаатчы Ормон ханды ким дейсиз? Абылай ханды курчуткан Бухар жырауну ким дейсиз? Алишер Наваи жөнүндө абалким аны билгейсиз. Өзүңүз бир улутка тетесиз, анан көчөнүн жайын сүйлөйсүз. Кыргыз деген улуттун акынысың, устатым. Жетим менен жесирдин жакынысың, устатым. Барыстай болуп атылган баатырысың, устатым. Арстанбектин уланган санатысың, устатым. Калдайган кыргыз калкымдын канатысың, устатым. Касым менен Жусуптун баласысың, устатым. Тахажутун калтырбас билимдүүсүң, устатым. Мевлянадай мээримдүү, сүйүмдүүсүң, устатым. Эл үчүн, мекен жер үчүн күйүмдүүсүң, устатым. Дааратсыз дайым жүрбөгөн диндарымсың, устатым. Таажысы бар акындык минбарымсың, устатым. Ой көргөзүп жол берген гүлзарымсың дой, устатым. Шамалы соккон аркытсыз, шайысы сонун баркытсыз. Мисалдап айтсам, кыргызга кээ бир министрден артыксыз. Үстү тынч, асты шар келген дарыясыз, күлүксүз. Салт санаган үмүтсүз. Деңгээл жактан, устатым, кээ бир депутаттан бийиксиз. Деп мактай берсем болобу? Мактоонун орду жогору. Жолборс мүнөз устаттын кана бир жобун уйгуп коелу. Жана бир көчө бар деп айтсаң, эл тарап деле бол кетти, жүрөгүм жаман сол кетти. Баяным көп кыялга батат го. Көп ырдын даамын татат го. Көчөгө атым коюлганча, бул мени мактап алайын деп жатат го. Баяным деген баяным, бул өздөрүнчө чоң уста, өздөрүн катуу корушат. Ор казса да билгизбей, кичи пейил болушат. Түш көрсө да, устат деп үйгө келип жорутат. Мотивация берем деп жан дүйнө кейип оорусак, азыркы жаштар кыйында мактап мактап отуруп, асманга чейин чыгарып, акырын шатынын алып коюшат. Күн сайын басып ойлоном мен, түн бою жатып толгоном. Улуу элдин уулумун, улуулук жолду жолдогон. Кор кылып колдо комузду жер үстүнө койбогом. Чеги жок шүгүр Кудайга, чоң отуруп чоң жеген жана чоңдордой кылып койбогон. Бирде туруп чобурбуз, бирде туруп күлүкпүз, бирде жатып ийинде, бирде туруп дүбүртпүз. Жашаш үчүн жашабай, башкаларды жашаткан келечек үчүн үмүтпүз. Жанагыны туура айттың, биз министрден жогору, акындар депутаттардан бийикпиз. Турмуштун бизде ар кандай турмушубуздун планы, жүгүргөндө элең ээрчибей, кээде жүрөктү дагы угалы. 5 күндүк ушул өмүрдө кыргыздардын байкасам көбүнүн депутат болуу кыялы. Сен экөөбүз баянбай жөн элең жашап туралы, чындыктын айтып ырлардын мунарасын куралы. Бүгүн кубанып атат бүт элиң, куттуу болсун китебиң. Ар бир жазган чыгармаң алынып турсун колдоого. Бирок китептен акча таап, олжого байыймын деп ойлобо. Кыргыздар деген көп окуйт, 80-90%ы бекер бериши деп окуйт. Бирок акчада эмес маселе, жан дүйнөнүн байлыгы. Китептериң кубантып, кууп чыксын кайгыны. Кээ бирөөнө баян акын экен деп атың анча мынча угулса, китеби чыккан экен деп көрө албастардын өзүнө анча мынча туюлса, урпактарда, баяным, 200 жылдан кийин сен дагы дүңгүрөйсүң буюрса. Сайрабайт акын эл жокто, бүгүн сахнабыз көрксүз сен жокто. Өкүл атам концертке эмне кошумча берер экен деп сүйлөнүпсүң го кечээ мен жокто. Өзүң кыйын баласың, акча берейин десем, тойдо жар чакыр, ой, тойдо жарчы болуп акчаны менден көбүрөөк табасың. Чапан берейин десем, концерттен кийин буюрсаң, анын баарын аласың. Анан адамдардан кеп уктум, билесиңби, эмнени уктум? Баян жаштардын ырдап киргизип тойлорго, Гүлзат Байзакованың эжебиз банкрот болду деп уктум. Мен өзүм Ашикем менен көп жүргөм, Ашикемден үлгү алып өнөрүмдү өстүргөм. Ашикем деген Ашикем акындардын башы экен, өнөрдөн бүткөн накта эле, өлөңдү кыйын айтчу эле. Кызытып обон ырдаса, кыргыз казакка жакчу эле, артындагы жаштарга акыл насаат айтчу эле. Көз жумарга жакындап калган кезде чакырды Жеңишбегим, кел деди. Менин ак батам сага бал деди, көп жылдан бери колдонгон мен эстеликке ушул комузумдун ал деди. Мунун эмнеге айтып атат дебегин, түшүндүрөйүн себебин. Концертиңде, баяным, устатымдын комузун сага белек кылып берейин. Ар качан көтөрүп жүргүнүң ушундай төкмөлүктүн желегин. Комузду берген себебим, Ашикемдей, баяным, сен дагы бир залкар болсун деген. Эй, барака. Ашык. Тикемдин ай комузу аябай сонун добушу, Ашыкемдин ай сүйүшкөн ай бир кезден атпай кыргыздын конушу. Комузуң мага жогору, биз дүйнөнүн эй коногу. Комузуң менен устатым эй, эми жар жар айтсам болобу. Маңдайыңыздан нур көрсөм, таңдайыңыздан ыр көрсөм, сизге да жар жар айтамын, устатым, дагы бир жолуң үйлөнсөм. Белегиң жашайт көңүлдөй, чыгарбайм аны төгүнгө. Үмүтүмдүн ай курчутпай, бул комуз үйүмдүн турсун төрүндө. Абаянбай комуздуң алып сайрайсың, таңдайга тилиң кайрайсың. Ашыкемдин комузун алганда күндөй жайнайсың. 6 саат ырдап турсаң да, баары бир Ашыкем болоң албайсың. Бөксөргөн нерсе толсо экен, каталык болсо өкүл атаңыз чогуң ээрчишип жүрүп жойсо экен. Жар жар айтам деп айтты, окудай болсо экен, ошол болсо экен. Сенин ээрчитип үйгө барамбы, сенин айтканыңды табамбы же сага ишенип алып, баяным, эми көчөгө чыгып каламбы? Эй, сенин жашооң болсун жыргалай, жамандыктың ырдабай. Акын акын болобу, акындыкты сыйлабай? Концертиң бүгүн кут болсун, дагы ырлардың ырда бир далай. Көңүлдөргө толо бер, көркөмдүү акын боло бер, баяным. Жанагы көчөңдүн атын булгабай.